Туугандар, Базар Коргондо, Токой чарбадагы коррупциялык элементтер боюнча азыр кыдырып жүрөбүз. 14 ноябрь 2023. 40 гектардай жерге 8000дей көчөт берген экен, ошолорду эгүүсүн текшеребиз. Анан токойдогу токойлордун кыйылуусун бир сере көрүп чыгабыз. Көрсөң, сетка мак эле коюп. Сетка мак экен да бул, э? Көз боямачылык да. Көз боямачылыгы. А ушулар беле? Казып кеткенби, эмне, жулуп кеткенби? Толуктай издеп аткан үчүн экен, анан көчөттөрүн. Бул качан эгилди? Жазда эгилген да. Жазда эгилген. А бул эмне, казылган боюнча калганбы, эгилбей? Жок, буну толуктай издеп, бирөө жарым текшерип келип калса, толуктап көрсөтөбүз деген. Такыр жок, мал деген. Кургап калыптырго. Мына кара. Канча акча кетти ушуга? 40 гектарга, гектарына 200дөн болгондо 8000. 8000 көчөт. 8000 көчөткөн сал эми кеминде. Ана карагыла, кайран акча, кайран көчөт. Жок. Жок. Бул атайын долбоор менен жасалган экен да. Кимдер каржылаганын билбейсиз да. Мына, туугандар, көчөттөр жерде жатат, жулунуп жулунуп жатат ар жерде. Тамыр жок көчөттөр турбайбы, жөн эле таяк кылып. А булар эмне, тамыр жок эле эгилген, жөн эле жыгачтар сайып кете бергенби? Ассалам алейкум. Жазды ол. А сиз көчөт эгип атасызбы? А биз местностун тайлап атабыз мына. Мына көчөт жазда эгилген көчөт, э? Көчөт эгилген, ушу кургады. Анан көрсөңүз, эчки жегенби же мал жеген? Жок, ушу кургаган, чуурган мына. О, кабыгын арчып. Кабыгы арчылып турат го, эмне себептен? Турат, мына буну тагын ухотуп койду, мына. Көрүп атасызбы? Мына. Көкөргөн эмеси бар, мына ухотуп койду баары. Ар жерде забор жок. Кире берсин. Заборду биз мына нымакан деген жабабыз эми полный. Караш керек. Ичинде арматура жокпу? Азыр. Менин тажрыйбамда мындай болгонун көргөн эмесмин, мен өзүм токойчумун. Мынакей, мамлекеттик коррупциялык элемент деп мен ушуну айта алам. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысызбы? Жакшы. Жакшысызбы? Сиз эме, көрдүңүзбү бул жерде жазында көчөт эккендерин? А эмнеге көчөт жок бул жерде анан? Бул ушугуруп кеткен көчөт экилген да. Үшүгүрүп кеткен көчөт. Жолдон жандап кеттик азыр. Мындай кыйылгандар бар экен. Жалгыз калсаң дагы көзүңдү ачка албайт экенсиң да. Сууң болсо, жаңгагың болсо, нан болсо. Бул дагы тонна алмалары. Болсо эми коррупцияга каршы кызматка жардамдашып атат буюрса. Элине кызмат кылып атат, суусады. 5 тоо ашып кеттик окшойт ары. Ушул жаккабы? Жол жок бекен? Кеттик. Эхе, сонун го булар. Кана, бир эки кырчы. Башта. Молодец. Болот, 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 болот. Жакшы, жакшы. Мына мында клеймо басылган эмес. Эч кандай бул протоколду түзүлгөн эмес да. Жыл сайын эме бермек да, эми бербейт бул. Кыйылып жатат. Биздин фармакологияга, дары-дармек коопсуздугуна биздин тоолорубузда мына ушундай байлыктар жатат. Долуну ушу. Кеминде бир 80 жыл болгон долуна да ушу. 80 жыл өскөн. 80 жыл болгон мына жашы. Буларды кара. Эми бул жакты кара. Мына тетилер жок. Эй, кыйратып салып турган жакты дагы. Лесник келип көрүп да койбоптур. Көрүп да койбоптур. Жакында эле кескен. Жакында. Мына коррупциялык элемент. Өтө өкүнүчтүүсү, өтө өкүнүчтүүсү. Мамлекет айлыгын көтөрдү булар. Мамлекет токой сакталыш үчүн буларды бир нече кызматчыларды кармап атат да. Тилекке каршы жыйынтык жок. Жаңгакты бир долонун өстүргөнгө канча убакыт кетет? Булар ошол жерге негизинен алча долонуга берди. 8000 көчөттү кыйналып эге алышпай атат акча. А бул жакта кыйып атышат. Ошол бар нерсени сактап кала албай, кыйратып нар жактан жаңы эктик деп атышат. Эксин, пожалуйста, андагы. Булар дагы ошо сакташ керек да. Бүт кыйратып кетиптир. Булардын баарында клейма жок азыр. Клейма жок, эч кандай клейма жок. Жүрүңүз. Азыр сен Ютубка чыгарсаң, келет дагы урат, же краска басат, же клейм урат. Ошондой. Анан биз муну көргөнбүз, органга тапшырганбыз деп айтат да булар. Ооба, мына ошентип айтпаш үчүн карагыла, туугандар, кийин клейма бассаңар. Туугандар, мына долонун карагылачы, кесип туруп, үстүнө топурак сээп коюшуптур. Аябай сейрек кездешүүчү долону, диаметрин карагыла, аябай баалуу. Канчалык экологияга зыянын келтиришкен. Артымда кыйылып турган бул Каба токой чарбасында долонолорду кыйышкан, эч кандай белги, клеймо койгон эмес, кыйып эле таштап, бутактарын таштап кете берген. Бул экологиялык катастрофа. Базар Коргон району, азыр баардыгын көрөсүңөр видеодо. Канчадан сатып алдыңар муну? Былтыр алганбыз, неме, 6000ге алдык. 6000ге. Бул бутактар экен, бул түбү экен. Түбүнөн кыйылган экен да. Тарды минип, дагы 5 километр ары тоого чыгабыз. Кырсырагы мага мингиз. Жоош. Жогоруга канча километр чыгабыз? 5-6 километр чыгабыз. О, Майрикеге барабыз да, Майрикеге. Ашан эмеспи? Бармас. Канча килограмм чыгат бул? Канча деп ойлойсуз? 90 100гө жакын чамалап калат. Бүт койлорду ушундай кылыш керек экен, а кыргызстандыкын. Баарын аралаш экен. Арашан менен Гисардын 80 килограммдай чыгат дейт. Бүтүн Кыргызстанга ушундай койлорду көбөйтүш керек. Карагыла кандай сан? 6 жаш болот да. 6 жаш. Көп улакка катышкан. Улакка катышкан. Азыр 1 миллион деп атат экен баасына. Да? 700гө бербейт аны дейт. Көктөн кийдик. Мына буюрса аттандык. Каныбек эке. Кеттик. Чү. А, Каныбек эке. Темир мамыча канча турат дейсиз? Темир мамыча 200 сом турат. 200 сом. Бул 100 сом. Бул посылка. Улакка бир эле жолу катышкан бул ака бул. Буюрса бүтүн тоого чейин жолдор асфальт болуп, жан жолдор урулуп калса кенен болот. Каныбек эке, бул жакта туристтик жолдор барбы, жайлар? Жок. Бул жолдо барбы? Жокпу? Бирок мына сайдын бою сонун экен, э? Туугандар, токой чарбада коррупциялык элементтер бар дейт. Бүгүнкү тапшырмага токой чарбанын кызматкерлери, токой чарбанын өзүнө тиешелүү функцияларын аткарып атабы же жокпу? Токойду сактап атышабы же сактабай эле кырктырып сатып жатышабы? Ушул маселе биринчи. Анан кийин токой чарба иштерин жүргүзүп аткан иштери, эгүү иштери, аларды кароо, сактоо иштери, өстүрүү иштери кандай жүрүп атат? Ушул маселелерди көрөбүз. Коррупциялык элементтерди. Коррупциялык элемент. Арендага берилген жерлерде. Арендага берилген жерлерде. Бул үч булак жогорку көздөп. Мына колотко туристтик жол же кес кыла турган шарты бар экен. Ушу тосуп сууну толтуруп ылдыйга бүтүн микрогестерди куруп кете берсе боло турган жай экен да. Суусу бар экен. Бул көгүчкөндөрдү карагыла. Аябай көп экен. Бул 40 гектар корук, э? Корук көчөт эгилип, мынакей мамлекеттин акчасын салып. Кулап калганбы анча-мынчасы? Бул коруктун аты эмне? Каба токой чарба. Мына көрдүңбү? Оо. Көрсөң мына. Оо. Сетка мага эле коюп кой. Ана эми көз боямачылык да. Көз боямачылык. А, ушулар беле? Казып кеткенби эмне? Апам эмне кылган? Жулуп кеткенби? Толуктай издеп аткан үчүн экен. Мунун көчөттөрүн көрсөттүм. Бул качан эгилди? Жазда эгилген да. Жазда эгилген. А бул эмне, казылган боюнча калганбы, эгилбей? Буну толуктай издеп, мына 1,5 текшерип келип калса, толуктап көрсөтөбүз деген. Такыр жок көрдүңбү? Бул эмне көчөттөр? Жаңгак көчөт? Кургап калыптыр го. Мына кара. Канча акча кетти ушуга? Канча көчөт билбейсиз да санын, а? 40 гектарга, 40 гектарга, гектарына 200дөн болгондо, так, 8000 көчөт. 8000 көчөт. 8000 көчөттөн салайм. Кеминде бу канча сомдон жаңа көчөт? 250 сом деп коелу. Анын эми кылган иштерине төлөп бериш жактан. Бу тосулган немелерди канча Ооба. Мамлекет жөнүндө. Бул жерде ашык эле адамдар, малдар кире турбайбы? Забор жок эч кандай, тосук. Муну казып койгону булар баягы мында экпей койгон жерлерин толуктайбыз, бирөө келсе көрсөтөбүз деген. Ооба. Көз боёмочулук экен да. Кимдер булар? Лесхоздун жумушчулары болсо керек, бирөө. Ана карагыла. Кайран акча, кайран көчөт. Жок. Жок, 40 гектардын ичинде. Бул атайын долбоор менен жасалган экен да? Кимдер каржылаган? Мына туугандар, көчөттөр жерде жатат. Жулунуп жатат ар жерде. Тамыр жок көчөттөр турбайбы? Жөн эле таяк кылып. Мына бирөө бар экен көктөгөн арасында. А булар эмне тамыр жок эле эгилген? Жөн эле жыгачтар сайып кете бергенби? Бул жаңгак эмес го? Мына жаңгак көрүнүп турат. Ассалому алейкум. Жазда болот. А сиз көчөт эгип атасызбы? А, биз местностун тайлап атабыз мына. Азыр казыппы, э? Казып, ооба. Сиз мына канча жылдан бери токойсуз, а? Ооба. Күздө эккен токой көгөрөбү? Көгөрөт. Азыр ноябрда 15 болуп калды да. Срока движения токтоду. Азыр көчөттөрүңүз каякта? Көчөт контордо алды да. Азыр даярдап атасыз. Неме? Бул эмне себептен жазда эгип туруп дагы да эгип атасыз? Буну жазда, аны эртең жазда эккендерде жаңакты, бадамды суу куруп кеткен. Көчөттү, э? Көчөттү суу, мына карды асты калган. Мал жеп койгон эмеспи? Жок. Карды үстүнөн анан суу куруп кеткен, мына кургап, мына көрүп турасың. Да, түбүнөн чыгып атат. А түбүнөн чыккандар биз уход кылып атабыз, анан араларга. О, жулунуп калгандарчы жерде жаткан? Жулунуп калгандар. А жулунуп калган кургагандар, ошо суу урган көчөт да, суу. Өзүңөр жулдуңарбы? Жок, эми ошо неме болгондо түшкө келгенде неме болгон. Келсеңиз. Мына көчөт жазда эгилген көчөт, э? Көчөт эгилген, суу кургады, анан үчү курган. Муну ким жулган? Мына көчөттүн немеси тор келди, кургаганын суу ордуну даярдап атабыз. Муну эмне, эчки жегенби же мал жегенби? Жок, ошо кургаган суу урган неме. О, кабыгын арчылып. Кабыгы арчылып турат го, эмне себептен? Турат. Мына буну тагын биз ухотуп койду мына. Көрүп атасызбы? Мына. Мына көгөргөн немеси бар, мына ухотуп койду баарын. А жок жерлерин, кургаганларын алып туруп биз. Эмечи, эмнеге ар жерде забор жок? Кире беришин. Заборду биз мына нымакан деген жабабыз эми полный. Азыр машина келди, азыр Минкол түшүрдү, азыр бартон машина бар жогору жакта. Канча көчөт эгилди билбейсизби? Түшүрүп атабы? А, партия түшүрүп атат. Азыр директорум келип, ведущий бартон жарымын түшүрүп, азыр кетишти алар. Жалпы канча көчөт эгилди? Жалпы эми мурунку немелер, мен мына апрелден иштеген. Апрелден келдиңиз. Апрелде иштесеңиз, сиз билесиз да, бул жерде канча көчөт эктиңиз? 40 гектар жер, а бу? 40 гектар жер. Канча көчөт эктиңиз? Энди толугу неме болмой калган экен да. Схема размещениясы жайгаштыруусу 1 гектарына канчадан туура келет? 210дан. 210дан эле, туура. Башкы менен. Ошондо 8000 көчөт кетти. Туура? 8000. Жакшы. Мыналар бүт эгилген да? Эмнеге жок мына 40 гектардын ичинде? Bunun arasında hem var hemen. Yok, buralarda gör. Булар эмне? Мына бардыгы курап, жагандай болду. Bu taşıgan içine yerden nima qilmagan, endi ko'payapti. Ben de qo'shdim buni. Hali jo'raga o'simlik ko'rdingiz-ku? O'shanday. Mana buni qarasi o'nda qilib ekkan ekan mana. Qirg'aq mana. Мынакей. Buni. Азыр. Менин тажрыйбамда мындай болгонун көргөн эмесмин, мен өзүм токойчумун. Мынакей, мамлекеттик коррупциялык элемент деп мен ушуну айта алам. Мынакей, бул экпей калган жерлерин азыр көз боёмочулук деп айтылат. Экпей калган жерлерин толуктоо азыр бар болчу, өтүп өспөй калды дегенге таянышат булар. Көрүп турасыз, 40 гектар жер ушул, мына канча расход кеткен, кашалаган жерди көрүп турасыз. Мындан ары жагын да көрөлү эми. Так. Жазында эгилип каралыш керек эле. Андай нерсе байкалбайт. Мына сурулуп жатат дагы. Тамыр жок го булардын. Жөн эле сайып кете берген окшойт, э? Каралган эмес, мал жеген. Мал жегени көрүнүп турат. Мына бул Кала токой чарбасынын жумушчулары болсо керек. Жумушчуларсыңар да? Силер ушу Кала токой чарбасында туулуп өскөнсүңөрбү? Дополнение деп булар мына ямочный кылып атышат. Ямочныйбы бу? Ооба. Дополнение кыласыңар мына. Азыр таяздап дополнениеге неме кылып коебуз да. Качан эгесиңер? Может биз неме көчөткө кадайбыз. Жазыны күзүнү берсе, күздө эксе кес бахарга бехата көчүрөт да, ал немеси жок. Күздө кайсы маалда? Азыр сок неме иштеп чыгаш токтоду. Ошондон кийин эксе болот. Биз токой чарбадан иштеп. Азаматтар, мына 40 гектар жердин канча жеринде казына, канча жеринде бар, канча жеринде жок экен? Барларını көкөргөндөрдү только жерин жумушатып кетип атат. Бу жерде мынакей бир 2 соток жерге 20 яма казып койсуңар. Бу кандай болду? 6-га 8, 6-га 8 ошондой. Жок, бу бардыгы курап калган экен бу жер. Жок, бу жерге неме болунмаган экен. Эгилген эмес. Көкөрмөгөн. Жазында эгилди беле? Жазында. Бахар эгилген. Канча эгилди эле? Канча көчөт? Жок, албаган. Силер эккенсиңерби? Ооба. Биз эккен. Арендаторлар эккенбиз баардыгы. Силерге карай бул жер? Ар немебизде участкабыз бар, өздөрүбүз эккенбиз. Бирок канча акча төлөп берет азыр? Кандай? Бир көчөткө канча акча төлөйт? Бир көчөткө канчадан төлөйт? Көчөт боюнча. Токой кыркы токтодубу? Токой кыркы. Токой кыркы токтоп калды. Токтоп калды. Мынакей бүгүн 2023 жыл 13 14 ноябрь. Чыгабыз, көрөбүз. Мына булар чын айтып экен, жалган айтып экен. Азыр Майрике деген жерге барабыз. Майрике деген жерге. Мына аксакал киши жалган айттыбы же чын айттыбы көрөбүз. Буякта анча токтоп калды да, мурдагы. Буяктачы? Уякта билебиз ала. Кеттик. Чын сүйлөш керек. Бир адамдын кызыкчылыгы ичинде жалган айтсаңар, Аллага кечирет. Силер эме проектке киргенсиңерби кандай? Проектке киргенбиз. Көчөттү экип карап беребиз, ошол аренда немесинен эсебинен бизден чыгарыш керек. Негизинде. Жерди арендасынан, немесинен. Жактан азыр өтүп кетсек болот атабы? Жок, маяктан. Буякта неме жок. Жок, жакта кашынга жок да. Айланып кел дегенде, оны билет дегенде. Бирок чит бар да, чит. Чит ерунда. Атканда гана эке. Азыр жазында эгилбей калган көчөттөрдү азыр күзүндө калп эле таяк кылып сайып коет да, анан кургап калды деп коет. Анан курап калды дейт. Ушинтет. Курап калды дейт. Белгилүү. Методу белгилүү. Мына туугандар, эч кандай көчөттөр көрүнбөйт бул жерде. Ол жерде бүт казып коюшкан, мына эски көчөт да жок бул жерде. Курап калган көчөт да жок. Мына бул жерлерде болуш керек эле да. Но таяктардан сындырып эле сайып койгон окшойт. Азыр көрөсүз. Мына туугандар, тегеректе мына корук көрүп атабыз. Эч кандай көчөт көрүнбөйт бул жерде. Ооба, эчтеке жок бул жерде. Бир да көчөт көрүнбөйт. Мына коррупциялык элемент. 8000 көчөт демек чөнтөккө кирген. Ошондон бери? Пустой, эчтеке көрүнбөйт. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы. Сиз эме көрдүңүзбү бул жерде жазында көчөт эккендерин? А эмнеге көчөт жок бул жерде анан? Бул ушу куруп кеткен көчөт экилген. Ушу куруп кеткен көчөт? Түгүндөн эми неме болот, чыгып атат азыр. Жок, мал жеп койгон жокпу? Жок, үстүнө ошо. Жок, майли, үшүрүп кеткен көчөт кана, бул жерде болсо, кана. Азыр бул жердегилер алышып, башкаттан мындай кылып атат. Каерден алды? Алган жерин көрсөтчү, жер алган. Бул жерлерди алып таштады азыр. Азыр көрдүк да, тамыры жок го алардын. Тамыры. Мына мыналар ошо. Мына коррупциялык. Коррупциялык. Биринчи көчөткө көңүл буруш керек. Ана Ошо эрте жазда экилген көчөт. Бак, түгүдөн мына ныкта чыгып атат. Үстүнү шугуруп кеткен мына түгүндөн мына. Бул эмне экен ал ошо? Бадан, бадан. Баданбы? Бул жерди ким айдатты? Эмне кылганда? Картошка экен. Культуранын ичине, а? Өзү бурттан экип жүргөн жерим. 40 гектардын ичинде барбы? Бул менин неме жерим да, аренда жерим. Жок, 40 гектардын ичинде бар да бул. Бурда экип жүргөн жер. Бирок бул жерге да жаңгага эгилиш керек беле сизге? Бар экилген бар да. Ошо эме айдалган жерге. Жок, машина жүргөн жол да бул. Эге турган жерге картошка эгип коюптур. Ошондой. Илгери жол болгон дейт. Машина жүрүптүр бул жерде. Бул жагында да көчөт байкалбайт. Ар бирин эсептеп чыгыш керек экен да. Номерлер коюлуш керек да. Карта боюнча, мисалы, кайсыл жерде кандай көчөт эгилген, жаңгак, бадам болсо. Бул жерде көрүнбөйт эчтеке. Бир схема экен да, туугандар. Акчаны бөлдүрүп коюп 8000 көчөт деп, жарымын эгип же экпей, бул жерде жарым да көрүнбөйт. Жарымы көрүнсө да жакшы. Бирин серин ачык жерлерде эгишиптир, анысында жулуп кетиптир. Тамыры жок. Үшүк урган көчөт эккен бул жөн эле, бул иш эмес да. Кантип ошону үшүк урганды эгет? Анан мында азыр бирөө бар экен. Канча жүрдүк, аралатып бирөө чыкты. Караш керек. Ичинде арматура жокпу? Кандай зым бар экен? Кандай алтылык зым экен, кандай? Алтылык эле эмес, кандай? Сетка мак. Ha, сетка мак. А бул жак корголгон турбайбы? Бул уже. Булар бүттү, кашалап бүткөнбүз деп отчетун берди тияка. Мына азыр келсең мына. Ушул экен да кашасан да азыр. Ошон үчүн малдар өтүп атыптыр да, жарып. Гектардын бүткөн жери. Мынакей кылган деген отчет берди. Тендерге берген эмеси бүттүк деп ошо отчет кабыл алды алар. Качан кабыл алышкан? Жазда алды. Так, бул чек арасы экен. Муну сеткалар каякта экен эми? Сеткалары. Сеткалар эмне алып келишет? Алып келишеби же ташып кетишеби? Мына жукалык ызымдан эле таштап коюптур. 40 гектар жерге эккен көчөтүнөн кыйып кашаганы көп. Көрүп турасың. Ооба. Бул деген эмне деген? Мына арка барган жерибиз. Тигине пасинкалар түшүп пасинкалар. Ооба, арганда да бар экен ар жагында. Кеттик. Мыналарды форсункаларга орун даярдап коюптур. Бирок тендерди кабыл алып коюшуптур. Бүтпөй туруп эле. Ооба. Көп ич керек. Ушулардын баарын жаңгак кылып салыш керек да. Но мына машинанын изи. Арчабы? Сонун болуп өстүр. Карагыла. Башына чыктык, туугандар. Долоно тегеректин баары. Камчынын сабы долоно, уру бөрү жолобо дейт. Кыргыздын лозунгу болуш керек. Коррупциялык системага каршы лозунг. Мына бизде Кыргызда эң көп мына адырларыбызда өскөн долоно бүт бышыптыр. Мезгил. Ушуларды терип, дары-дармекке жумшасак болот. Бул жака жол салыш керек да. Анан териш керек ушулардын баарын. Карагыла канча бош жатат. Чымчыктарга жем да бул, э. Мына канча бизге фармакологияга шанс бар, шарт бар тергенге. Кыйылгандар, мурда кыйылгандар издер турат. Мына аран эже. Кадимкидей эле. Экен да. Чырканак бар экен. Кургап калыптыр. Очок бар экен бул жерде. Онун башына чыктык. Арстанбаптын аска зоолору, тоолору. Эле шамал экен. Азыр долонон шингилдегени карагыла. Укмуш эми. Туугандар, көк болуп турат, жаңы эле кыйылганы көрүнүп турат мынакей. Быйылкы да. Мына. Оңго жүр. Так, ушинтип эле мына аралап кеткен да. Машина келе турган жерлерге бүт мол жерлерди ачып коюшуптур да, кыйып. Так, мына бирөө, мына экөө, үчөө, төртөө, мына бүт эле мынын арасында ошондой мына кыйылгандар. Олга 200 жыл болуп калган окшойт. Ушинтип токойлорубузду кыя берсек эмне кылат? Качан кыйган деп ойлойсуз? Ну, былтыркы эмес да бул. Жаздагы кылган, мына клемма уруш керек эле, СП деген эч нерсе жок экен. Мына жакындан тартып койсоң көрүнөт. Ооба. Самовольный клемма урат да, самовольный порубка обнаружить эттик дейт. Эч көргөн болот ошондо. Муну көргөн эмес. Эч нерсе жок. Эч нерсе жок экен. Белгилеген да эмес. Белгилеген эмес. Мурдап кеткен, мурдап чыккан. Бул эч кандай курт да жеген эмес, таза. Таза кескен. Машина келет ушул жака. Кеттик. Машина мындайынан келиптир. Свежий. Кайра тоонун башы ар жактан түшүп кетет. Мына изи менен азыр баратабыз. Кайсыл жерден отун алган азыр көрүнөт. Изи кубары болуп атабыз. Следопыт. Эми баардыгы ачык көрүнүп турат азыр. Мына свежий, жаңы эле экен. Мынаны карагыла, базар курган тарап. Туман. Көк. Жолдон жандап кеттик азыр. Мындай кыйылгандар бар экен. Мына кыйылгандар бар экен. Ар жакта палатка бар экен. Бул жакта да палатка бар экен. Туугандар, базар коргондо токой чарбадагы коррупциялык элементтер боюнча азыр кыдырып жүрөбүз. 14 ноябрь 2023. Азыр мына Арсланбапка жакын жер. Бул жаңы токоюбуз. Бул Хабадагы Арсланбапка жетейин деп калдык. Бул жерде обед кылабыз. Түштөнү. Жаңгактарды кара. Түрдү бар экен. Кичинекей чоңу. Кандайсың, жакшыбы? Ден соолук. Аны карагыла жаңгакты. Жалгыз калсаң дагы күзүңдү ачка албайт экенсиң да. Суугуң болсо, жаңгагың болсо, нан болсо. Бул дагы тоон алмалары. Таш алма. Отун ала турган жери бар, отун алгандар барбы? Каерден отун алган кырккан жерге? Отунду билбедим. Балдар жаңы мазы отун кыркпайт. Османда августта. Августта эле азыр жаңактер мелде. Маселен бери келсе биле отун кылбайт. Мен отун кылбайт. Арендаңыз да бер, э? Мындай түшүп анан мына жака ашып кете алабызбы? Кайрадан ашып кетсек болот? Сиз кайдан чулада эмессизби? Жок. Азыр силер мындай Полатман барып келдиңиз? Ооба. Такыр курт жебеген. Кеттик. Азыр мына аркы тоого өтөбүз. Бул жактан түшүп ар жерде жол бар экен. Ай, жерлерге мындай бою пас, ылдый ат минишиңер керек экен. Бийикти минип алсаңар мындай шактарга, дөңгөчтөргө калып калышыңар мүмкүн. Бойлуу аттар жакшы экен мындайга. Жаңактар кыйыл. Ушул жаккабы? Жол жок бекен? Аха, кеттик. Мыйзамсыз. Кыйылган бактарды издеп жүрөбүз, аркы тоодон ашып кеттик. Мына, жаңы кыйылыптыр. Бүгүн кыйганбы, эмне? Алар кеткенден кийин эле артынан келип кыят окшойт да булар. Бул акулабыз эми коррупцияга каршы кызматка жардамдашып атат, буюрса. Элине кызмат кылып атат, суусады. Беш тоо ашып кеттик окшойт ары. Чыккан тоодон баштап. Мындай бар экен. Кеттик энди. Көп ичкен болбойт, бир аз, бир аз. Коррупция бизде айылда эмес, токой чарбада да болуп кетиптир да. Ошондой. Эгер уяты менен туура эккен болсо убагында, азыркындай көрүнүш болбойт эле да. Анан туугандар, бак-дарактарды кыйбасак, азыр көмүр деген келип калган, ошондон алып келип колдонсок. Анан эме, сатуучулар да көмүрдүн баасын өтө көтөрбөсөңөр, баардыгы деле кымбат баада алганга шарт жок да. Ошон үчүн бир аз арзаныраак кылсаңар, анан өкмөт да ошого чара көрсөңөр, мындай элге арзаныраак көмүр жеткизип бергенге аракет кылсаңар да. Кээ биркилердин шарты жок, айла жок, мына бак-дарактарды кыйышы мүмкүн. Көнгөндү илгертен. Ошон үчүн шарт сөзсүз керек. Соттун аймагы. Муну айыл чарба багытынан берип койгондун өзү нарушение да. Эми кандай кылып атышат булар муну? Токойлорду жок кылып, токой жайдак кылып. Уже беде баягы кылып атат, бедеги болуп атат. Айыл чарба багытын айландырып. Ооба, көрүнүп турат. Көрүнүп турат. Канча байлыгыбыз бар. Ушулардын баардыгына мөмө бере турган мына свежий экен бул дагы. Облепиха чырканага эгиш керек. Жаңгактын түрүн көбөйтүш керек. Пайдалуу өсүмдүктөрдү өстүрүш керек да. Бул жерде дагы жылаңачтап кетишиптир. Эхе, сонун го булар. Кана, бир эки кырчы. Башта. Молодец. Болот, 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 болот. Жакшы, жакшы. Бени да качырдың. Мына клейманы эми көрдүк дегени урдатып жибергенден кийин келип басып атышат деп. Негизинен токойду кыштырбаш керек эле. Мен муну макул, кошулар келип көрүптүр муну. Клейм урганда бул лесиктер келип көрдүк деген маселе. Ылдыйга чөйлү? Эми ылдыйга чөйлү да көрөлү. Долонулар. Түп болуп турат мынакей. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Эмне экен, клейма барбы, жокпу? Мында да жок экен. Клейма бар экен. Мында жок экен. Мында жок экен. Мындачы? Буларда ушундай тартипте кесип урдап атышат да булар. Мунун кандай клеймасы? Мында. Мынакей. Муну свежий эле коюп кеткен го. Мына буга да басыптыр. Значит, буларга баскан. Муну кесип туруп клейма басып коюп кете берипти. Булар макулдашкан болушу мүмкүн да ушундай. Мынакей мыналарды кара, мыналарды. Органдарга өткөздү, өткөзбөдүбү белгисиз. Так. Мында жок экен. Мында клейма жок экен. Мында да жок. Жок. Мында да жок экен. Мына өсө турган долонулар. Өсүп турган. Экөөнү алып турганына тийип да. Мынаны толук эле кесип салыптыр буларды. Эрки долонаны ынсаптуу кесиптир. Үчөөнүн бирөөсү же бешөөнүн экөөсүн кылып. Анан кээ биркилерин андай эмес. Мында клейма бар экен. Мында бар экен клейма. Да, кызык басыптыр, бирөөсүнө басса, бирөөсүнө баспай. Эгер протоколго киргизген болсо, анда мисалга 100 долоно болсо, ошонун мүмкүн 30ун же 40ын киргизиши мүмкүн да. Мүмкүн, андан деле киргизиши, азын киргизиши мүмкүн. Бул жерде да коррупциялык элемент болуп тур да. Так, бул жерди көрөлү. Бул жерде мына бирөө басыптыр, аркы жерде бар экен. Так, бул жерде көрүнбөйт. Мында бар экен. Боягы гана жок экен да. Так, мынанда, мында жок, аркында да жок. Мисалга, ага басса, буга баспаган да, шахтарын таштап кетишиптир жайнатып. Так, мында бар экен. Так, булга басылыптыр, мынакей, басыптыр. К шахтарын таштап кетишиптир. Мында жок экен долоно. Аркада бар экен. Так, мында жок экен. Бирөөнө да баскан эмес мында. Бул эч кандай курт жеген эмес, көгөрүп турган долоно. Эми мисалга түшүнсө болот, мындай бутак кургап калгандар, бекер жаткандарын отунга алып кетсе, анан монтип көктөп турган нерсени кыйып кеткен болбойт. Адырдын арасында мындай жерлер бар да, көп жерлер. Ушуларды жанагы тамак аш коопсуздугуна кайракы будай, семечка эксе болот, күн карама. Буларга да суу жеткизсе болот. Ар жагында Шайдандын каналынан тарттырып. Так. Мында кыйыштыр. Мына көрүнүп турат. Буга клейма коюшкан эмес. Мына бутактарынан көрсөңөр болот. Былтыркы эмес да, мына быйылкы. Бул дагы быйылкы экен. Мына буга дагы мына свежий басылып турганы көрүнүп турат. Жаңы эле. Жамгыр тийип шишип калыш керек эле да. Мына жаңы эле баскан, беркилери кошуп басып кетишкен. Так. Бул дагы ушулардын катарына кирет. Мынанда эчтеке басылган эмес. Мына бутактар жатат, бул жерде да бар экен. Ак жерде мусор бар экен, таштанды. Так, буларга да эчтеке басылган эмес. Жаңы эле кескен окшойт кече. Мына долуна, туугандар, канча байлык жатат. Шумдук эми. Ушу кыйылып турат мынакей. Мен берип аткан долоно. Камчынын сабы долоно, ору бери жолобо дейт. Так, бул жерге басышыптыр. Буга баскан. 1, 2, 3. Буга баскан эмес. Буга басыптыр. Аркага да басыптыр. Пайда. Жыл сайын эме бермек да, эми бербейт бул. Кыйылып жатат. Биздин фармакологияга, дары дармек коопсуздугуна биздин тоолорубузда мына ушундай байлыктар жатат. Буларды терип сатсаң, дары дармек иштетсең, кескенине караганда, демек булар да өздөрүндө сүйлөшүп болгон окшойт. Кесип эле клейма басып кеткен да. Арасында унутуп калышкан, мына белгилерди басып кетишкен. Мына кесип эле, демек, бирге иштешкен деп түшүнсөк болот муну. Кести, басты, чоңун алганда майдасын таштап кетишкен. Ушу отунчулардын суулары албай да кетишиптир, таштанды кылып. Биринчи класс иттеринде ушу. Оу, тарттым. Сигарет чегет дейт. Так, маркер, бул мектеп. Бул эме, типографияда жанагы тетрадь, ручка саткан жерде. Демек, ошолорун бул жака таштаган дагы, но эмелерди жүктөп кеткен ордуна. Көрдүңүзбү? Бул жерде бүтүн эмеге, жанагы китеп, дептер саткан жерге тиешелүү материалдар экен. Ким бар бизде Токой чарбада ошондой менен иштеген, алектенген? Ушуларын бошоткон дагы, анан эмени жүктөп кеткен да. Бул жерде эмени байкадым. Кесип эле клеймо басканда, демек, бирге келишкен булар. Кесип, анан клеймо басып кете берген да. Булар эл ичинде ушундай сөз бар. Сатып алуучу менен токой чарба кызматкерлери макулдашат экен дагы. Кай жерден кессең, айтып коесуң дейт, эртеси биз барып клеймо кылып коебуз дейт. Эртеси эмес, ошол күнү эле кескен окшойт. Көрүнүп турат. Анан ушундай болуп, эми кыскасы, токойдун кесилиши жакшы эмес көрүнүш да. Мына эккенин көрдүң. Кандай алып эгип атышат, кандай алып, мына жалпы калайык журт дагы көрсүн. Ошол эгер чыкса, кандай алып эгип атышат, кандай алып өстүрүп атышат. Өстүрө албай аткандан кийин ушу бар нерсени эле сактап берсе болмок. Ошол. Бар нерсени мына ушу токоюбузду эле сактап берсе болмок. Мына карабайсыңбы мына. Эми жүрөм бияктан, мына бияктан мына клеймо урбаган жерлерин көрсөтөм. Көз карын чыгып калыптыр. Мына жака машина менен чыгыш экен, мына издери турат. Ушул жерге койгон да машинаны. Мына. Бул деле мисалга алыстан көрсөңөр мурдараак кесилген, бирок быйыл мына жаңысы, мына эскиси. Булга клейме койгондон зериккен окшойт. Мына дагы эскиси. Белги жок, энтамга жок. Мында жок, мына жакындан көргөзөйүн. Ишенбесеңер. Кээ болушу мүмкүн да, алыстан тартып койдум деп. Мына мында да жок, мына. Байкагыла. Бул анан кийинки жок. Эчтеке жок. Боёгу да жок. Мына балталаган. Буларга клеймо басылбаптыр. Демек, көрбөгөн. Мынаны караңыз. Жер зериккен. Мына жерди кара, мына жерди кара, кандай болгон. Бутактарын таштап, кыйратып кеткен го. Анан отун жетпейт дейт, мына отун жетет. Эми булар эмне болот эми? Чирип жатабы? Калды эми. Булар токой чарба жыйнаштырып апарыш керек эле складына. Кара булардын кескенин кара. Мында бар экен, жок экен. Мында жок экен. Мында да жок экен. Жок. Мурдараак келген, анан жаңы кесилгендер бүт эле жок. Мына. Бул жерде августта кесилген да. Ооба. Булар да бүт эле жок мынакей. Жаңгакты бир долонун өстүргөнгө канча убакыт кетет? Булар ошол жерге негизинен алча долонду да берди. 8000 көчөттү кыйналып эге алышпай атат акча. А бул жакта кыйып атышат. Ошол бар нерсени сактап кала албай. Көрдүңөрбү? Кыйратып нар жактан жаңы эктик деп атышат. Эксин, пожалуйста, андагы. Булар дагы ошо сакташ керек да. Бул катар бүт эле ушундай кыйылып турду. Азыр колдон келишинче көргөзөбүз. Мына бул деле ошондой. Эчтеке басылган эмес, алыстан көрүнүп турат. Бул жагында дагы муну курт жеп баштаптыр. Бул жагына акимчилик келбейт, Токой чарбанын башчысы такыр эле келбейт экен. Ошо токойчулар гана келишет экен. Ошон боюнча айыл өкмөт негизи токой чарбага белгиленгенден кийин ошолор келип караш керек да. Ар ким өзүнүн ишин кылган жакшы да. Бирок мына райондун акими, токой чарбанын башчысы ушул нерсени көзөмөлгө алгыла. Мүмкүн силер билбейсиңер, алдыңарды токойчулар иш кылып аткандар. Мүмкүн силердин катышыңар бар. Аны эми тиешелүү органдар аныкташат. Мисалга жанагы тамыры жок жаңгакты эгишкен. Ошонун ордуна мынуну сактаса, бул канча кислород бермек да? Бул да канча жыл кызмат кылмак. Мейли эксен алар дагы. Буларды сактасын. Буларды көргөн сайын ичиң ачышат го. Неге мол бутактарды алып кетпейсиңер, түбүнөн кыйбай эле? Жок дегенде ушул бутактардын сынып калгандарды алып кетпейсиңер, түбүнөн кыйбай. Жатат. Бул көпкөндүк да. Мисалга ушинтип кый берсеңер, мына токой жакында мондой болуп калат. Мындай ээн тала болуп калат. Кара, мондай, карачы, бул варварство да бул. Мынакей. Карачы, мына кескендерди. Кара, мына жолдун боюнан эле. Ооба, уялбай эле. Эч кандай белги жок. Мына көп эле болуп калыптыр бул. 2-3 ай болуп калдыбы? 2 ай болуп калды. 2 ай. 2 айда беркилерге клеймо свежий басып атат. Келип ушуларга да басып кетиш керек эле да. Буну эч ким көрбөйт дегенде келбейт дейт. Биякты кыйып салып тургу, кыйрап салып тургу. Мынаны карагыла. Бүт кыйрап кетти. Ичине кирип кетти го. Коркпой кесишиптир да. Мынакей. Туугандар, мына долонону карагыла. Диаметри аябай чоң. Муну калыбына келтириш үчүн дагы жүздөгөн жыл керек. Кесип туруп билбей калсын деп үстүнө топурак таштап коюшкан. Карагылачы, кандай баалуу, канча жылдык эмгек. Мунун штрафы кандай болду? Муну карагыла, бүт эле. Долону ушу. Кеминде бир 80 жыл болгон долону да ушу. 80 жыл өскөн. 80 жыл болгон мына жашы. Муналарды кара. Эми бул жакта эми ал тетилер көрдүң. Кыйратып салып турган жакта дагы. Көрдүңбү? Карабайсың, эмне деген. Лесник келип көрүп да коюп отур. Көрүп да коюп отур. Жакында эле кескен экен. Жакында. Тетилерин кара. Чоң-чоң. Буларды кара, буларды. Мына коррупциялык элемент. Бул өтө өкүнүчтүүсү, Мамлекет айлыгын көтөрдү булардын. Мамлекет токой сакталыш үчүн буларды бир нече кызматчыларды кармап атат да. Тилекке каршы жыйынтык жок. Жыйынтык жок. Эч токой чарба жаатына кызматкер койбой койсо деле ушул койсо деле элдерге бериш керек эле. Элдерге берип арендага. Карайсың, кайтарасың, токойдун мөмө жемишинен пайдаланасың десе, туура болмок да. Көрбөйсүңбү? Айлыгын алып атышат кызматчылар. Кулак иштериңе. Кеч токуя. Бул көрүнүш миллиондун ар жагын чапчыйт. Бул такси, ар биринин таксиси менен эсептесе, айып пулу миллион. Бир эле долларлык. Долуну, мына долунулар эле кесип атат эми. Ушул кесилген дарактардын эле келтирилген мамлекетке чыгым миллиондун ар жагы да. Мына диаметрине карап салат, өзүнүн таксиси бар, диаметрлерине карайт. Мисалга мунуку канча болот примерно баасы? Примерно бир таксисине караш керек эми, азыр жаңы таксилар боюнча мен билбейт экенмин, жаңы таксилар орточо. Где-то бир 400 сом, 500 сомдон жабы болот бир эле. Ушунун штрафыбы? Штрафы. А көчөттүн баасычы? Көчөттүн баасын эми алар кандай кылып сатып алып атышат, азыр тендерге коюшуп. Мисалга, мынтип эсептебейби, көчөттүн баасын, анын жылын өстүргөн, мээнетин кылып туруп көбөйткөндө ушу 100 000ден ашып кетеби дейм да. Эми адистер анын таксисин чыгарышып берген, жазып берген. Негизинен айлык алып аткан кызматчылар кичине жоопкерчилик болуш керек. Бир күндө бир келип кетсең, ону браконьер ал жерде дырылдатып чуркап атат, ушул ойлонот да, бул жерде корукчу жүрөт, ээси бар турбайбы деген ой келет эле да. Тилекке каршы, андай жок да. Мынакей, 2 күндөн бери келебиз, бир лесникти көрдүңбү? Жок. Көрбөдүң. Бүт кыйратып кетиптир. Булардын баарында клейма жок азыр. Клейма жок, эч кандай клейма жок. Жүрүңүз. Азыр сен ютубка чыгарсаң, келет дагы урат, же краска басат, же клейм урат. Анан биз муну көргөнбүз, органга тапшырганбыз деп айтат да булар. Ооба, мына ошентип айтпаш үчүн мына карагыла, туугандар, кийин клейма бассаңар, не отмажетесь дегендей. Ушундай. Алар органга ушинтип айтат эми, органга бергенбиз, анан органга карап айтат, бул айтат. Бул свежий экен, жаңы экен. Басып турбага. Жок, баспаптыр. Жок. Артымда кыйылып турган бул Каба токой чарбасында долоолорду кыйышкан, эч кандай белги, клеймо койгон эмес. Кыйып эле таштап, бутактарын таштап кете берген. Бул экологиялык катастрофа. Базар Коргон району. Азыр баардыгын көрөсүңөр видеодо. Клеймо деген жок. Эчтеке жок. А, клеймо бар экен, тооктун немеси. Тооктун дейм да, чымчыктын кыгы бар экен. Мына ушундай табигый клеймолор бар экен. Мына канча жылдык деп ойлойсуз? Кеминде 80 жыл, 90 жыл. Бул мына аябай көп жашайт. Бышыкта аябай. Көп жашайт. Кара, тандап кескен. Ооба. Буларды калыбына келтириш канча жыл, канча акча. Муну дагы жакшы табигый сугарылат. Кудайдын берекеси. Эгерде ушундай кесе берген болсо, Айбек, ушундай кесе берген болсо, ушул өрөөндөгү суу такыр токтойт кийин. Сууну, абаны тазалап турганга өтө таасири чоң булардын. Суунун пайда болушуна. Көчкүлөр жүрөт. Көчкүлөрдүн мына жердин кыртышын сактайт. Эми ушинтип эле кыркып жагып турса, урдап турса, токойчулар сатып турса, анда түгөп калат эми. Бул нерсе да. Ооба. Ушул аркаңдагы долоонун өз ичинде мына кеминде 50 жыл керек да, 50 жыл керек. А эми булар берге эксе, 50 жылда мынакей кашалайт, малдан сактап өстүрө албайт. Канча расход? Расход канча? Канча акча? Көрдүңбү, эгип аткан мынакей, эгип аткан жерди көрбөдүңбү? Аябай. Кара, бир курт жебегенди кескен экен. Эч кандай акт түзүлгөн эмес, протокол түзүлгөн эмес. Телефонуңузду бериңиз да, датасын мен тактап коеюн. Телефонуңузду берип туруңуз да, бир маалымат катары. Бул жерде дата көрүнөт сизде. Так, биз баратабыз. Ушул тарапты дагы кыя берсе ушундай болуп калат. Сел жүрсө, катуу жамгыр, булар дагы көчкү жүрөт. Караганда кандай токойлорубуз бар. Энди чоң сайды көрдүңөрбү? Мына ушул шайдан сай. Мауреки шайданын суусу. Ушунун аркы бети Тоскол атага карайт, берки бети Каба токой чарбасы. Кабага. Жылкылар. Эле ар бир үй бүлө ошентип бирден машина отун кыйып кете берсе, же ошентип сатуучулар сатып кете берсе, отун калабы, муну карагыла эми. Эми кетейин десең, кайра чыгат го мынакей. Ар бир ошентип сата берсе, токой калбайт да. Муну карагыла. Мына туугандар, эчтеке басылган эмес. Ар жагында да турат. Биз азыр тартпаган видео аябай көп. Нолтара бүт ошондой кыйылган. Азыр баш жагын эле көргөзүп атабыз да силерге. Баш жагы дагы бир кыйла алыс. Мынакей. Эчтеке жок, эч кандай акт түзүлгөн эмес буларга. Мына кыйраткан бүт эле. Бар нерсени дагы мындай жакшы колдонбой атабыз да. Бар нерсени абайлап колдонсок, ошо келечекке эле өзүңөрдүн бала чакаңарга ошондой бара бара мына энергетика маселесин чечиш керек. Азыр отун сууда жүрөбүз, жаңы технологияларды колдонууга өтүшүбүз керек. Базардагы ашканачылар, кафе иштеткендер, сураныч, ушуларды кыйдырып, ушулар сатып албай койсоңор, ушулар отун сатпайт. Ушу бойкот коюп, ушулардан отун албай эле койгулачы, токойлор кыйылбай калат да. Суроо талап болбосо, жооп да болбойт да. Башкы этап ошондо да, өзүбүздө бир ишкананы иштетем деп, ашкананы иштетем деп, үйдү жылытам деп. А өкмөт да карап отурбаш керек, ошол колунда жок адамдарга ошол арзан көмүрлөр жеткизип бериш керек. Жолду обход кылып өтүп атабыз. Бул жерден дөңгөлөгүбүз жарылып. Бул мыктарды эмнеге коет булар? Мыктарды кыркканы браконьерге койгон, койсо жакшы болмок. Текшерүүчү келгенде машинеси жарылып калсын деп коюп алышат да, карабайсыңбы? Кечээ мурда күнү келдик, жарылды эки дөңгөлөгүбүз. Азыр дагы жарылып атат. Булар мык коюп, ошо браконьерге койсо болмок да, браконьерлер келишинде. Абайлап азыр жүрүш керек. Ушул жерде. Жана ушул жерде жарылды беле? Жыгачка салып туруп, мыктарды кагып туруп, чыгарып коет экен да. Анан машина өтүп баратканда дөңгөлөктөрүн жарат. Кече кайсы жерден жардыңыз? Кече да ушул жерден жарылган да. Ушул жерден жарылган. Азыр мына жака салып, мына жака салып турабыз. Тетиги жол менен кетип калсак оң болот. Бул колоттон канча бар дагы? Биз азыр бир эле жерге барып кайттык, мына көрдүң да. Себеби машина менен жүрүштөн корктук, баллонубуз жарылып калбасын. Андай колоттон канча көрүп турасың да, канча бар экен. Бир нече колот турат. Ар биринен ошентип кыя берсе. Алыс эле болбосо ат минип алып кыдырсак. Эми мындай мыйзам бузуулар өтө көп деп ойлойм. Көрмөйүнчө айта албадык баягы. Мына көргөндөн кийин айтабыз азыр. Бул көрүнүш болгон өтө терс мамиле да бул. Өтө душмандык. Аксакал экен. Бул шахтар экен. Суу да, как раз кече. Токойду сактап калыш керек болот. Кыйылган эски шахтарды алып атат. А бирөө кыйып койгонбу? Ой, былтырлары отун алышкан экен ошол жерде. Кимдер алат былтырлары? Каяктан билем? Билбейсизби, кимдер мындай кыйып кетип атышат? Түбүнөн жоон көрбөдүңүзбү? Өтпөй калды уже. Мурда учумду өттү эле. Түрк эшек менен ташый. Атыңыз ким? Адыл. Мени тааныйсызбы? Жок, мындай таанышып туруп атат, анан эстей албайм. Сиздерге ушу токой сакталып калышы өтө маанилүү да. Ооба, аны түшүнөм. Сиздерге мына суу келиши ушу токойдун эсебинен болот. Ооба. Суунун келиши. Мына абанын тазаланышы ушу токойдун эсебинен болот. Ушун токойдун сиздер көмөк көрсөтүшүңүздөр керек. Көмөк көрсөтүш керек. Сакталышына. Сакталышына. Жок, мына 2 жылдан бери жакшы болуп калды. Азыр жакшы болуп калганы менен аябай кырылып кесилген жерди тартып келатабыз да азыр мына кырылып кесип алып кетти. О, буну 2 жыл мурда кыйган экенбиз. Жаңы кыйылгандарды. Жаңы кесилгендерди тартып келдик. Жаңы кесилгендерди тартып келатабыз. А, жаңы эскилерди алам мен, аны түшүнөм. Эскилерди токой болбосо мынау үч булак толуп калат, аларды билебиз. Ооба. Токойдун сакталышына көмөк көрсөтүшүңүздөр керек сиздер. Ооба. Мен мына жерде жүрдүм, 15 жыл бою кайттым. Өзүңөр пост коюп коюшуңар керек да, элдик пост бул жергечи. Ооба, болуш керек. Элдик пост болуш керек да. Токой чарба коррупция кылса дагы керек, туура. Ооба. Да. Рахмат. Онлайн камерада коюп коюш керек экен, а? Куруп алам, эч сууга колум көтөрбөйм. Жакшы. Мына коррупцияга каршы токойдун сакталышына болгон иш аракет экен. Бул эми жаңы быйыл гана болуп аткан иш да, мындай. Быйыл. Токой кылып токтомок да. Мынакей. Кой чарба жасаган да? Жакшы. Бул да бир жакшы эме. Бирок алам деген адамды бул токтотпойт. Ат менен, эшек менен келип алып кете берет, бирок бир кыйла токтотот. Көпүрө жасап коюш керек экен да, жогору көтөрүлө турган. Мына. Экен. Бул көчмөс фонддун аймагына бетон, бул өтө нарушение да, мынакей, көрдүңбү, мына. Кайсы жерге бетон коюптур? Эмне бетон? А, үй салып атабы? Нарушение, мынакей. Бул эмне кылган үй? Мына, бул токой чарба. Тегиз жер го, э? Жайыт жери кандай бул жер? Ограждение кылып койгонбу? Токой чарбанын көчмөс фонддун аймагы дейт. Эмне эге беле бир нерсе же? Билбейм, мен биринчи келип атам, бул жака келген эмесмин. Забор менен курчап коюптурбу? Көчмөс фонддун аймагы ушул. Мына, этиятыраак кыл, тикенекке башың тийбесин. Жаңы куюлуптур ал. Неме караш керек азыр, айлык. Булар үй салып алган. Үй салып алган токой чарбанын. Ар бир участок акча турган бул жерде. Жетекчилер пайдаланган мында. Бул бетонду жаңы эле курган го, э? Жаңы эле куюптур. Көчмөс фонддун аймагына трансформация бербейт да. Ошо да. Үстөр жок. А бул үй качан курулган, билбейсиз да, э? Мына, жана жогорудан көргөн бетон ушул жер. Ой, сонун долоно го кесилген. Түп түз, түп түз. Айылды кыдырсаңар, мынтип отундарынан көрүп кетсеңер. Бул мына жаңы эле кесилгени көрүнүп турат агарып. Бул свежий экен, мынакей. Бир машина кылып үйүп коюптур. Мына, токто, токтоп тур. Мына, жаңы эле экен. Эмне порода? А? Эмне порода? Породасы жок, сборный болуп атат азырчы. Эми кочкор эми кылдап, али кочкор. Канча килограмм чыгат эти? Живой вес канча? 40 килограмм боюрат. Көз тийбесин, жакшы болуптур. Келген жаңгактар боюнча азыр адистен сурадым. Бул жаңгактар боюнча көп жылдан бери алектенет. Булар эксперимент жүргүзүшкөн экен, ошол 100 көчөттү алып, күзүндө эгип, анан жазында эккен. Ошол күзүндө эккен көчөттөр жанагы учу тоңдурмага чейин, жанагы кыш түшкүчө учу кальцинироваться этилип, анан жазында суу келип, жакшы өз убагында тамырлап кетет дейт да. Ошондой. Жазында эккен көчөттөрдү эгер убагында эксе жакшы дейт. Убагында экпей күн чыгып кетсе, кыйын болуп калат дейт да. Бул жерде да ошондой болгон да, убагында эгилбей калгандагы, причем толук эгилбей калган. Толук эгилбей калып, анан жана заборда коргогон эмес, малдар кирип жеп кеткен ошол жери бар. Мисалга, ошол жерде 8000 көчөт десе, 8000 көчөт ал жерде көрүнбөйт. Аралатып эле мына жана видеодо көрдүңөр, бирин серин кылып эле эккен да. Көчөт эгүүсү мына 40 гектардагы эгилген көчөттө айдан ачык коррупциялык элемент. Көчөттү убагында жеткирген эмес, убагында эрежеси менен эгилген эмес. Куураган, куурагандын үстүнөн мал жеген. Мынакей жазда бүтүүчү тосмо азыр да бүтө элек. Бүтө элек, ооба, жатат эмелер. Ооба. Форсункалары жатат. Ооба, тендер бүткөн. Тендерде, мына тендерде кабыл алган жетекчи. Кабыл албаса эми кылыш керек эле алар. Өзүлөрү кылып жүрөт, мына лестница кылып жүрөт. Ооба. Ушундай маселе. Бир нече акпарат бар токой чарбада. Карап көрөбүз башка жерлерди. Питомнигин айтууда жакшы деп атышат, питомник токой өз өндүрүү, көчөт өстүрүү. Аны да бир көрүп коюшубуз керек. Негизинен ушул маселелер. Өткөнкү жылдарга салыштырмалуу. Азыр жылыш бар, жок дегенге болбойт. Андар, мына азыр ар бир үйдө мына кыйылган жаңы долонолор бар экен. Ар бири эгер бирден бир машинадан алып келип жага берсе, токой калбай калат да. Ошон үчүн сөзсүз могул көмүрдү иштеткенге аракет кылгыла. Эми азыр электр энергиядан бир аз начарлап тартыш болуп турат. Ошол таш көмүрдөн башка жактан көмүрдү алып келип иштетсек, ошол бир аз жаратылышка зыян тийбейт да. Ар бир ошентип бирден кыйып жага берсек, токойду кырып алабыз. Ошон үчүн этиятыраак кылайлы. Дагы эле мына могул жерде дагы ошентип жыйып коюшту. Жакыныраак көрөлү да. Салам алейкум, кандайсыз? Канча болду бир эме? Бул отун канча болду? Баасы. Баасы. Өзүңүзбү? Баадырдан кайсы адырдан? Баадыр мамлекеттикпи же? Жүрүңүзчү, мындай көрөлү, мамлекеттик. Сатып алдыңыз да, значит? Токто, токто, токто. 1,5 миң төлөдүңүз? 1,5 миң төлөптүр. 1,5 миң төлөдүм. Мамлекетке. Кимге төлөдүңүз? Лесхозго 1,5 миң. Хотя группада уруксат жок да. Сатканга укугу жок алар. 1,5 миңден булардан алып атат. Демек, буларга шарт төлөгөн. Эме, квитанция чек менен төлөдүңүзбү? Хорошо. Так, мынтип бир карап коелу. Рахмат. Көмүр жагасыңар, жакпайсыңарбы? Карапайым калктын жашоосуна аралашып атат деген ойлор да болушу мүмкүн да. Бул кеп андай эмес, бул жерде экологияны сактап калуу маселеси турат да. Ошондой мындай жерге куурап калган, түшүп калган отундарды алса болот, а мындай түбүнөн жашыл көгөрүп калгандарды кыйган болбойт. Бирди кыйсаң, 10ду эк дейт, бул бизде мыйзам бар да. Ошол нерсени сакташ керек. Ар бир жаран өзүнөн кийин кеминде бир 10ду эксе, жылына токоюбуз гүлдөп кетсе болот да. Мындай ээн талаа жаткан токойлор калбай калат. Бул айылдарга демилге болуш керек негизи ар бир адамга. Муну карагыла, ар бир үйдө.